To on teď chrání okres? Ještě je. Өнүгү прогресс фракциясынан жогорку кеңештин депутаты Исхак Масалиев төрага Дастан Жумабековду кызматынан кетирүү боюнча сунушун фракцияга киргизди. Бул тууралуу ал өзүнүн социалдык баракчасына жазды. Мамлекеттик органдардын аброю жетекчилерден көз каранды. Төраганы алып карап көрсөк, азыркы учурдагы төрага Дастан Жумабеков бул кызматка даяр эмес экен. Ал жаш, дагы көп нерсени үйрөнүшү керек. Мен анын кызматынан кетиши боюнча фракцияга сунуш киргиздим. Бул талкууланып жатат деп жазат Масалиев. Жумабеков жогорку кеңештин төрагасы болуп 2017 жылы шайланган. Орусиянын өмөндөрү 5 кыргыз жаранын катуу сабап салышты. Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин аракеттерине укуктук баа берүү боюнча нота жиберди. Орусиянын Хабаровск шаарында укук коргоо органдарынын кызматкерлери Кыргызстандын жарандарын сабап салышкан. Бул тууралуу окурмандары жиберген маалыматка таянып, жергиликтүү басылмалардын бири жазып чыкты. Такталбаган маалыматтарга караганда, бир нече күн мурун куралданган полиция кызматкерлери кыргыз жарандары иштеген таксопарктын аймагына кирип келип, документтери бар болсо деле кыргыз жарандарын мыйзамсыз кармап кетишкен. Окурман таксопарктын аймагына омон кирип келип, биздин балдарды катуу сабап алып кетишти. Андан кийин сабалган балдардын бешөөсү түрдүү жаракат алып ооруканага жатып калышты. Аларга жардам керек деп жазган. Маалыматка караганда, Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги бул окуя менен иш алып барып жатат. Окуя болгон шаарда Кыргызстандын ардактуу консулу иштеп жатат. Орусиянын укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин аракеттерине укуктук баа берүү боюнча нота жиберилген. Барс медиа сайты. Бишкектин Свердлов райондук соту Азаттык радиосу Клоп Кейджи жана 24 Кейджи басмаларынын банктагы эсептерин камактан чыгарды. Аныктаманы судья Жылдыз Ибраимова окуп берди. Анын айтымында доогерлер эсептерди камактан чыгаруу боюнча өтүнүч келтиришкен. Сот отуруму бүгүн 13 декабрда өттү. Матраимовтордун үй бүлөсүнүн кызыкчылыктарын коргогон юрист Татьяна Карыжинская бүгүн 13 декабрда өткөн маалымат жыйында Азаттык радиосу Клоп жана 24 Кейджи басмаларына карата эмне үчүн доор берилгенин түшүндүрүп берди. Баракелди сайты. Бишкек Карабалда балыкчы корумду жолунун курулушу боюнча кылмыш иши козголду. Башкы прокуратуранын өкүлү Нурлан Дүйшөнбеев түндүк-түштүк альтернативдүү жолу боюнча текшерүү жүрүп жатканын, транспорт жана жол министрлигине коррупциялык чыйымдарды жоюу боюнча жол картасы берилгенин билдирди. Түндүк-түштүк жолу боюнча текшерүүнүн жыйынтыгында юридикалык баа берилет. Ал эми Бишкек Карабалда жолунун жана балыкчы корумду жолунун курулушу боюнча кылмыш иши козголду, деди башкы прокурордун орун басары Нурлан Дүйшөнбеев. Жогорку кеңеште КСДП фракциясы жолдорду куруу жана калыбына келтирүү үчүн алынган насыялардын жана чет өлкөлүк жардамдардын натыйжалуулугу жөнүндө маалымат укту. Элдик медиа. Сот департаментиндеги жетекчи 3 миллион сом пара алган. Жогорку соттун алдындагы сот департаментинин башкармалыгынын жетекчиси компаниянын башчысынан ири суммадагы акча талап кылганы үчүн кармалды. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы билдирди. Башкы прокуратурадан түшкөн материалдар боюнча иш чараларды өткөрүү үчүн УКМКнын коррупцияга каршы күрөшүү кызматы бул фактыны кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестрине каттаган. Сот департаментинин ресурстар башкармалыгынын башчысы аталган департаменттин кызматкерлери менен көмүскө бүтүмгө келип, жоопкерчилиги чектелген коомунун биринин жетекчисинен 3 миллион сом пара алганы аныкталды. Ал бул акчаны аталган компанияга райондук соттордун биринин административдик имаратын капиталдык оңдоодон өткөрүү үчүн жарыяланган тендерде жеңишке жеткирүүнү убадалап алган. 11 декабрда тергөө иш чараларынын алкагында ал УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилип, сотко чейинки өндүрүш иши уланууда деп айтылат маалыматта. Баракелди сайты.
Ошто жар көчүп кетүү коркунучу бар эки базар жылдырылат. Ош шаарындагы жар көчүп кетүү коркунучу бар аймактар текшерилди. Бүгүн 13 декабрда мэр Алайбек Сарыбашев жана өзгөчө кырдаалдар министри Нурболот Мирзахметов Ош шаарындагы жар көчүп кетүү коркунучу бар аймакка барышты. Анын алкагында кооптуу абалды жоюу иштери өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан аткарылары айтылды. Өзгөчө кырдаалдар министри Мирзахметов кооптуу аймактагы маселени чечүүгө аракеттер көрүлөрүн эскертүүлөр берилгенин билдирди. Маалыматка караганда Шейиттөбө аймагындагы жардын астында жайгашкан жыгач базар жана тоок базарда иштеп жаткан соодагерлерге түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, базарлар коопсуз жайга жылдырылат. Ошондой эле тоок базардын үстүндөгү Ленин көчөсүнүн номер 32 үйдүн жана Бабараимов менен Ош көчөлөрүндөгү 22 турак үйдүн ээлерине түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. Турмуш КЖ сайты. Кыргыз эстрада ырчысы Айперек Куби кызы Инстаграмдагы жеке баракчасына жолдошу менен түшкөн сүрөтүн жүктөп, төмөндөгүдөй билдирүү жасаган. Элдин сөзүнө таянсак, бул киши чал, негр дагы жана башка ушундай сыяктуу экен. Ажырашкан тияк бияк. Бул адам түбөлүккө байланды да, бир болсо менден оңою менен кутула албай калды го дейт. Эске салсак, Айперек Куби кызы 2014 жылы Нарулан аттуу мырзага турмушка чыгып, тилекке каршы 2016 жылы эки ажырым жолго түшүшкөн. Ырчайымды Нарулан мырзадан 2015 жылы жарык дүйнөгө алып келген Даян аттуу уулу бар. Ал эми ырчайым азыркы жолдошу менен 2018 жылдын апрель айында үйлөнүшкөн. 2019 жылы төрөлгөн Раян аттуу уулун тарбиялап келишет. Барс медиа сайты. Ырчы Сакал Садыбакасова жигиттин жакындары менен тааныштырды. 10 декабрда кыз бурак тобунун учурдагы жетекчиси Сакал Садыбакасова өздүк майрамын жакындары менен биргеликте тосту. Дал ушул чакан майрамда ырчайымдын жакын курбуларынын бири стилист, визажист Айпери Эрматова кечеге ырчайымдын сүйүктүү мырзасы дагы келгенин айтып, чогу түшкөн сүрөттөрдө бетин жаап койгон. Бүгүн аяшты көрүп аябай сүйүндүм, бактыңарга көз тийбесин, бактылуу болгула, сен таттыктуусуң дейт ал билдирүүсүндө. Сакал Садыбакасова 2017 жылы теле алып баруучу Максат Даврановго турмушка чыккан. Бирок үстүбүздөгү жылдын башында жылдыздар ажырашканын маалымдашкан. Барс медиа сайты.